Жерде ушундай. Жок, бул полевой кухня КП-25 деп коет. КП-25 деп коет. Бул от менен жагып да иштесе болот, газ менен иштесе болот. Бул жерге төрт жагына тең тамак жасалат, первый, второй, чай менен. Ичине мына бул жеринде от жагылат. Бул жеринде ачып, бул жеринде өзүнүн немелери бар. Нержавейка, ошону салып туруп, анан от жагып баштайт. Муну жагып алып, сүйрөп кете берсе болот. Ягына чай кайнатып. Азыр тамакты ушул жака бышырдыңарбы? Ооба, ушул жака бышырдык. Бул эми качанкы жылдарга тиешелүү, качан токтогон? Бул азыр 70, бул илгерки согуш убагындагы модель бөлөкчө болчу. Бул өзү деген 72-жылы принимать этилген вооружение га. Ошондон бери до сих пор азыр вооруженияда. Азыр баардык силовой структуранын армиясында бар. Полевой кухня КП-125. Өзүңүз таанышып. 20-25 аскер бөлүмүнүн азык түлүк кызматынын башчысы капитан Жапаров. Капитан Жапар. Жапаров Баатыр Калманбекович. Кыскача маалымат ушул. Муну чоң машина менен да, кичик машина менен да сүйрөп бере берсе болот. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли, этот день победы порохом пропах.